Талас облусунда жылдан жылга мал башы көбөйө баштады. Муну менен катар фермерлер мал жанга тоют камдоонун жолдорун өздөштүрүшүүдө. Маселен, тоют үчүн арпа буудайды үлүш жерлерине арбын айдоого ыктап башташты. Анткени тоютту сатып алганга караганда аны айдап түшүмүн чогултуу кыйла арзан түшөт дешет мал ээлери. Бир эле Талас районунда быйылкы эгилген 3000 гектарга жакын кылкандуу дан эгин аянтынын теңинен көбүнө арпа себилген. Ушул тапта дубанда эгин ороөнөктүгү кызуу жүрүп жаткандыктан Талас районунда арпа, буудай жана көп жылдык чөп жыйноо үчүн 30га жакын комбайн тынымсыз иштеп жатат. 2000 гектар жерим бар. 1 гектарына арпа сепкенбиз. Мына түшүмдү көрүп атактар. Өтсө жакшы 30-40тан айланып калды окшойт. Калган 1,5 гектар жерим чөп. Анын малга тоютка чөп эгебиз, аяка жалаң чөп эле. Анан ошол эмени дагы жерди дагы сеабарат кылып турабыз да мындай. Арпа, буудай, кайра чөп кылып. Быйылкы жылы бизге ушул мынагу кымбатчылык болгонуна байланыштуу дан эгиндерди көбөйтүүгө аракет кылып атабыз. Дыйкандар өздөрү дагы түшүнүп калды да мынагу данды көбөйтүш керек. Анткени мал да көбөйдү, мал чарбасына дагы сатып алганга караганда өз эккен бул абдан эле пайдалуу экен.